Бир, Чыңгыз эки. Азаматович, Чыңгыз Азаматович, процедуралык. А раз ушундай болуп, экинчи эмнеден өттү деп көпчүлүк басты деп, жок дегенде, ушул үчүнчү окууга жанагын тактап келгиле деп койсок, уят болбойбу? Жок, азыр экинчи, үчүнчү окуудан катары менен деп атпайбы? Жок, азыр, Адахан Кимсанбаевич, эгер биз үчүнчү окууга киргизбесек, анда биз эмеге чейин, июндун аягына чейин жетишпейбиз. А Ратификация. Бирөө кууп келет атабы бизди. Ошон үчүн алар сунуш киргизип атат, экинчи, үчүнчү окууда каралсын. Бирок жалпы жыйында ушул эле суроолорду Чыңгыз Азаматович, парламенттин тарыхында ушундай болуп келет. Эң талаш маселени кыстап 30-декабрга алып келчү эле илгери саат. Экинчи, үчүнчү окууда ким макул? Бир, эки, үч, төрт. Ким каршы? Жок, экинчи, ооба, экинчи, үчүнчү биротоло. Жок, үч окууда эмес, биринчи окууда өттү, экинчи, үчүнчү окууда. Чыңгыз Азаматович.